Туугандар, азыр ушул козуну чыгарабыз, буюрса, карасаңыздар. Баазы че то базардан эле чыгып калган негизи. Коңколуу, машалла, сулуу козу экен. Ала Тоонун түз внучкасы дейт. Экинчиси мына жерде, бул дагы ушундай коңколуу, аябай узундан келген, машалла, кулактуу, агарып келатат. Карасаңыздар, туугандар, бети жону, төштөрү, машалла. Ушул эки козуну чыгарабыз, иншалла. Ассаламу алейкум, урматтуу жаамат, Арашан Талас Ютуб каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Кайрадан эле ошо Майрамбек мырзанын короосуна келип калдык. Каналдан көрсөңүздөр болот, графтын прямой баласы бар болчу, метр ашык. Баягы козулары чоңойгондо тартабыз деп, Аллахтын буйругу менен ушул азыр бир ургачы козусу сатыкта экен, алдыда кеткен. Анан бул болсо Ала Тоонун внучкасы, туугандар, экөө тең баягы атактуу линия козулардан да. Туугандар, кимде ким ушундай жакшы ургачы козу издеп аткан болсо, көрүңүздөр, туугандар, сыңынан келген, экөө тең бойлору да чоң чоң көрсөңүздөр, болжол менен 85тен ары да. Кулактары экөө тең мынакей, жатыштары, жайгашкандары. Буюрса, баягы чоңгой болгондо кулактары 20 ашык болот, иншалла. Кимде ким ушундай бир короодон ушундай эки козу алат элем дегендер, көрүңүздөр, жаамат. Баасы экөөнү 100 миңден 200 000 сурап атат, туугандар. Жети дубанга жеткирип берип каралат, аз маз соодасы бар. Кимге жаккан болсо, видеонун аягына номер калтырып коебуз, туугандар, машалла.